Тозот дегем, тозот дегем, тозот дегем. Өтүп кетейин дедим да, шакал жан талашып отур эмнечи. Доброй ночи. Один? Да. Здравствуйте. Доброй ночи. Отдельный батальон полиции. Один едете? Да. Отстегнулись? Только что. Зачем? Нельзя. Почему? Нельзя. А то вот, ну, я подошел, тебе, вот ты А, перед нет, меня я просто надо этот, у показать. меня Ну, барсетка просто. Документ, удостоверяющий личность. Вы один, да? Никого не видите? Да. Давайте по базе данных вас проверим. Мгм. Быстро. Так, паспорт или права? Паспорт, пока паспорт только. Ну, видите, ремень отстегнул. Я вроде смотрю, вы уже что-то там копаете, я опоздал подойти. А так вообще на будущее, смотрите, сотрудник ДПС мог бы вот сказать, ну, вы же видите, видео Не ведет, пристегнуть, да? Не, у меня как бы этот. Не спешит. Все, понял. Водитель обычно пристегивается, но посерьезнее с этим вопросом. Понял. Рейд идет, да? Ну, как назвать, рейд, не рейд, проверка. Плановая, внеплановая, все проверяем, всех проверяем, всех наказываем. Последняя неделя прям ночью по 5, по 6 где раз эта машина? останавливаю. Какая? Что ты видишь? Сейчас приедет, с документами поехал. Потом же у них это все. Да ладно? Да. Блин. Сейчас бежит она. Да ладно, в принципе. Я не знаю, я доставлю, наверное. Посмотрим, честные они, нечестные. Да. Сейчас она отпустит, да, мы его накажем. Так, уведомление. Не, нормально, у вас с регистрацией все в порядке. Да. Так, ух! Хо-хо-хо! В 19 и 18 году у вас штрафов, ё-моё, вас депортировали бы. В 18-м? В 19 году, сейчас не нарушаете. Всё, Так, понял. что, кто, Всё. где же вас остановил? Да, Все, да. счастливо. Все, до свидания. Так, давай сейчас вот это проверим. А, подожди. Жаман күлкүнүчтүү ППСник экен. Ассаламу алейкум, жигиттер. Кандайсыңар? Заправка кылып алайын азыр, э? Биринчи заправка кылып алайын дагы. Здрасте. 95-й. На полном. Право. Спасибо за Пульсар. оплату топлива в Яндекс.Заправках. Заправканы кылдык буюрса. Бүгүн 25 март, субботадан воскресеньеге караган түн, саат 9дан 13 мүнөт өттү. Аба ырайы жаан жок пока, бирок таңга маал, опа, минималка күйдү центрде. Саат 10дан 10 мүнөт өткөндө башталат экен. Кайра 10:40ка чейин. Не деген позор бул минималка. Баардыгы эле айтып атат, жумуш слабый болуп калды деп. Негизи ошондой эле болуп атат. Коэффициенттер күйбөй эле, баягы элдер ооз ачып атканда эле коэффициенттер күйүп калып атат, прям жаркырап. Жана келатсам, именно ооз ачкан маалда прям коэффициенттер жаман катуу күйдү да. Орозо кармап аткан туугандарга орозоңор кабыл болсун. Жумуш боюнча жаңылыктар жок пока, бүт баары тишина. Мындай бир өзгөрүү жок да, мындай бир нукта эле. Тырррррр. Кээде ылдый түшүп кетип атабыз, бирок такыр өйдө чыга албай атабыз. Бүгүн 12 саат урабыз буюрса. Көрөбүз эми бүгүн заработок канча болду. Кечээ күнү иштегем, кечээ күнү вообще слабый болду. Кечээ күнү мен 12 саатта араң деп атып канча иштедим? 6300бү, 6400 иштедим да. Анын ичинен бензин эле бир 1200, 1300 бензин болуп кетти. Ошентсе деле болгону, буйруганы, ошого да шүгүр. За поездку. Заказ будет оплачен картой. Пожалуйста, убедитесь, что вы не оставили в автомобиле свои вещи. Для улучшения качества обслуживания. Яндекс кулакка тээп туруп Шереметьевого алып келип койду го. Химки, Авиационная улица деп туруп. Жарым саат. 878 рубль. Ожиданияны карагылачы, 20 минута. 20 минутта 187 рубль эле ожиданияга. Бирок 1000 рубль которду, бирок ошончолук башты оорутуп ийди да келгичечи. Иштейбиз дальше. Фотоконтроль өттү дейт. Эмне болуп атат? Коэффициент жок эчтеке, өзүңөр байкагандай. Ошон үчүн по деламды өчүрөбүз, анан жөн эле бир жеринди кысып иштей беребиз. Коэффициент коэффициент деп куубай элечи. Доброе. Друг. О, пойдем. Дружище. Приехали. Спасибо. Мгм. Ну, всего доброго. Мгм. Да, очень, очень. Не в обиду, брат, но из Дагестана. Из Дагестана, да, я только, честно сказать, хотел спросить. А если что, брат, от всего дагестанского народа приношу извинения. У нас на самом деле очень много достойных людей, просто те, кто оттуда, самые плохие люди, можно сказать, сюда ездят. Здесь сюда приезжают, чтобы работать, получается так, что они по другой дорожке уходят и начинают чем попало заниматься. А если в Дагестан приедешь, то у тебя лучшее впечатление останется о нашем народе. Большинство, короче, говоришь, дагестанцы, да? Так, жигиттер, саат 4:30 болду. 4:30га чейин тып-тынч. Биякта балдар ооз жабабыз деп тамак ичип, ар жак бер жак кылып, Волгоградский проспектте, Бишкек Ситиден. Азыр баарыбыз машиностроенияга жөнөгөнбүз, ушул жактан заказ алабыз деп. Анткени коэффициенттин баары биякта күйүп турат. Байкап атасыңарбы, именно ушул жак жаман сасыйт да. И азыр эмеге барсаң, пассажирларга барсаң, как будто машинанын ичи сасып кеткендей эле болупчу. Эмени ооз бекитип, ооз ачып атканда коэффициенттер жөн эле көтөрүлүп кетип атат го. Орустар жыргап кетип атат болуш керек, эмне болуп атат депчи. Фу, ушу күн ысып баштады, ушактын баары сасыйт да. Могу эменин ичинде колбасный цехпи же эмне, бирдеке бар да, канча жылдан бери эле сасый берет, жайында тем более. Ладно, азыр барып көрөлүчү, бияктан машиностроениядан обязательно бир контент чыкчу эле. Постоянно келген сайын, ушул жака келген сайын бир балекет болуп кетет да. Адекватная, сопсонун болгон кыз менен келдим. 28 минута, 1245 рубль. Тарс, оплата картой. Такыр заказ жок го я. Заказ кана, заказ? Москва. Саат канча болду? Саат ровно 6 болуптур. Яндекс жаман шүмшүк эле да. Могу торговый центр «Город» бар го, Рязанский проспектте, ошол жактан разворот алып, аркы мосттун алдынан барыпчы, разворот алып келип, трешкага жетейин деп калып туруп, анан заказ бербей койду да такырчы. Болбосо ошол жактан келаткам мен, ошол жилой комплекс «Среда» дегенчи, ошол жерден бияка чейин келсем, келип туруп, анан кийин по деламды күйгүзсөм, Кутузовский проспектке берип атат. А шакал Яндекс ойлоп атат, мени алдап койду депчи, азыр комиссияны шыпырам деп. Менде 3 сааттык промокод бар болчу, ошону күйгүзүп туруп, по деламды баскам. Значит, мен Яндексти алдап койдум, алгоритмди алдап койдум да временно. Здрасте. Здравствуйте. Доброе утро. Здравствуйте. Говорят, кофемания работает. По идее, да. Да? Да. Всё, А можно нас девчонки, кофемания. как можно быстрее туда доставить? 25 минут. А это ближайшая Мы просто кофемания? опаздываем на завтрак. Это, наверное, Не то, что ближайшая, которое да? круглосуточно работает. Чем мы в круглосуточную едем? Да. Ага, полчаса, значит, ехать. Заебись. Девочки Да, дома будем. охуенный бантик, кстати. Я вас так люблю. Блять, а я тебя, Я вас так люблю. сука. Да. Ты что, снимаешь? Давайте группу создадим. Блядь. Да, создай, пожалуйста, дом РФовский. Они тоже любят дом Любить РФ будут. Объединяет. Очень, очень объединяет. Ай, таң атпай, таң атпай, таң атпай. Кандай кыздар экенин билдиңер да. Азыр могу сол жагыма эме келип атпайбы, Роллс Ройс Калинан бар го, ошол келип токтосо, жөн эле эки кыз эшикте токтоп калды го, модага келгенде элечи, показ болуп аткандай эле. Кутузовский проспекттеги кофеманияны билесиңерби? Биякта кандай контингенттер бар, билесиңер да. Кыздар эмеге келишиптир, охотага. Биякта да сакалчандар отурат. Роллс Ройсту айдап, колодкалары кыйчылдап калыптыр, бирок Роллс Ройс, а эки отурбайбы, прям Роллс Ройс Калинандан оп окшош, бирөө водитель менен экен. Биякта таксисттер уктап атат стоянкада. Тургула, эй, иштегиле, иштегиле, уктабай. Баарынын сиденьялары жок го, водительский сиденьялары жок. 1,25 коэффициент менен Бережковская набережная, дом 4. Бул каяка барат болду экен? 1,25 коэффициент менен, значит, алыс эле барат. Бирок азыркы заказды вообще арзан алып келдим. Нормальный коэффициент менен берген, Рязанский проспекттен Кутузовскийге 556 рубльга. Промокодду күйгүзсөң, ушинтип арзан берет да заказдар, сволочь. Ушул Яндекс пассажир менен келатып заказ бергенде пассажирларга көрсөтпөйт экен да. Здравствуйте. У вас точка здесь стоит. Азыркы баланы көрдүңөрбү? Жөн эле характерин көрсөтүп, мага көгөрөт го жөн эле сүйлөбөй. Короче, келаткам, жана теманы айтып атпадым беле, заказ менен келатканда, по цепочке заказ ыргытканда кээ бир пассажирларга көрсөтсө деле түшүнбөйт да, что мен заказда экенимчи. Мен келатам, келатсам, жолдо мага мынтип кол көтөрүп атат да. Мен айттым, азыр кое тур депчи. Тетигин таштап, разворот алсам, ал. Жолдун ар жагынан өтүп алып, ары метро жакка басып кетип атпайбы. Мен ойлоп калдым, жөн эле колдо отурган го депчи. Анан точкасын карасам да, башка жакта туруптур да. Анан точкасына баратсам, жазып атат: «Почему вы уехали?» — депчи. «А где вы?» — десем, «Я вам ручкой помахал, вы не остановились», — дейт. Анан чыгып келатсам, отурбадыбы. Мен девушкам да мынчалык характерин көрсөткөн эмес да, мынтип көкөрүпчү. Нет, не хочу. Мне надо работать, туда-сюда. Я такая: «Ну, в караоке». Окей, я поехала в караоке. Ну, чтобы вы понимали, из всего этого я спела только четыре песни. Мне, конечно, очень сильно заплетается язык, извините, пожалуйста. Я понимаю. Так, жигиттер, жумушту бүтүрдүк. 12ден кийин ровно 17 заказ, 8497 рубльга. 12ге чейин 2000 рубль иштегем, ошондо баарын кошсок, 10 497 рубль болуптур. Анын ичинен бензинге 1600 рубль бензинге кетти. Парк Табелов азырынча мындай эле технический эле открытие болуп атат. Өзүм байкаштырып, тиягын байкап, биягын байкап иштеп жүрөм. Дагы үч төрт бала бар. Эгерде ким кааласа, мындай анча мынча кыйынчылыкка чыдап коебуз, выводду кичине анда санда күтүп коебуз десеңер, кошуп кое берем. Төмөндөгү номерлерге жазсаңарчы. Анан кийин баягы эмнеге открытие кылбай атам? Анткени баягы расчетный счетто акча аз, вывод жактан талаш болуп калат. Бирок азыр мындай бир 15-20 балага жакшы эле жетиштүү эле бар да. Анан кийин, мисалы, вывод кылганда запросить деньги у парка кылабыз, тарс бүт сумманы чыгарабыз. Номер карта жазылган, общий 6074 рубль, комиссия 48 рубль, комиссиянын, банктын комиссиясы 0,8%. Муну басып туруп, «хорошо» деп турабыз. Бир, эки, үч, 3 секундада түштү ровно 3 секундада 6026 рубль. Так что выводдон эч кандай проблема жок пока азырынча. Расчетный счетто акча болсо эле, выводдон проблема болбойт экен. Ошонун баарын изилдеп, акырындан байкаштырып атам. Видеоролик жаккан болсо, как обычно, лайк, каналга каттала элек болсоңор, каналга катталып, суроолор болсо, номерге жазгыла WhatsAppка, жообун билсем, жооп бергенге аракет кылам. Эмки видеороликтен көрүшкөнгө чейин, ассалам алейкум.